жер суу сактагычында ичинде 2000 гектар суудун астында турат да. Сугат жери. Эми ошонун компенсациясын ошол жерде эски Кировка айылы, Бейшеке, Бакыян айылдары суунун астында калган. 2000 гектар жылына суунун астында биз коңшу мамлекетке суу чогултуп берип атабыз. Бекер чогултуп берип атабыз. Компенсацияны төлөтпөйүк ошол 2000 гектар жер үчүн. Анда эмне үчүн бизге суу сактагычтын кереги бар? Эгер 90% суу коңшу мамлекетке биз бекер чогултуп берип атсак да, ушул маселени караңыздар да. Ошондой эле Орто Токой суу сактагычы, Алабукада, ошондой эле Орто Токой Ысык Көлдөгү баардыгы 90% тегерегинде коңшу мамлекетке кетип атат. Кереги барбы бизге ушундай суу сактагычты кармап, эгер сууну сатпасак?